Бисмилля, о, машалла. Ассалому алейкум, урматтуу жалпы YouTube көрүүчүлөр, аман сау туугандар. Дагы силерге сатыла турган ушул адлерский тооктор менен джерси гигант тооктордун чөжөлөрү сатууга чыкты, туугандар. Мына караңыздарчы. Бир комната үй эсеби. Бүгүнкү число 26 январь 2024 жыл. Уже түн болуп калды, саат 9 болду. Уже караңгы киргенине карабастан тартып чыгардык. Буюрса, бүт маалыматты айтабыз, акчаларын айтабыз, жаш канча, адрес айта кетсек, адрес Ноокат району, Кыргыз Ата айылы, Борко ай деген айылда, туугандар. Мына каралары джерсилер экен, актары таза адлерскийлер. Өзүңдөр көптөн бери билесиздер адлерди, джерсилер кандай тооктор экенин. 3 айлыктар экен да мына чоңдоруңуз, а? 3 айлыктар. Адлер дагы 3 айлык, джерсилердин чоңдору дагы 3 айлык. Ал эми мына кичинерактары, мына ушу каралардын, мына актардын, мына ушу кичинерактары 2 айлык, сал ашыгыраак, а, 2,5 айлыкка жакын. 15 күнгө чоңдордон кичине. 15 күн разница бар экен, туугандар. Ол кичинелерден аз эле. 10-15те эле чыгат кичинелерден. Ана мына кара джерсилер Кара Суудагы Улан байкенин линиясынан. Оны көптөн бери угуп атабыз өзү ошо Улан деген экеден, а. Тургузуп коеюн. Мына каралар, ооба, тургузуп коеюн. Каралар карасуский линия. Мына актарчы, адлер? Адлер бул Алмаз байкенин линиясы. Бишкек, а? Бишкек. Я мен өзүм тоок чоңой тооктан чыгарганмын да. Канча айда тукумга кирет экен, билбедиңизби азыр? 5,5 ай, 6 айда тукумга кирет. 5,5 ай, 6 айда. Уже мынау короз маселелери уже билинип калган окшойт, а? Ооба. Мынау короз деген уже короз чоңоюп калыптыр. Примерно 30да, чоң чоңунан 30 мастек бар. А, таза мастек 30да. 20 короз бар примерно. Караларчы? Караларды эсептей элекмин. Караны короз чыкса кайра жакшы, короз кымбат болот. Булардын эң кызык жери, канчадан дейсиз пулун? Чоңдорду болушу 500 сом. Чоңдорду болушу 500 сомдон, а? 500дөн. Кара ак аралаш 500 сомдон. Ошондой эле кылып койдум азыр. Азыр мына чоң тоок. Мына кичинерактарычы, мыналары? Олар 350ден кылып берем. 350 сомдон. Кичинелерден бир беш алтоо эле бар. Анан мына жерде дагы бар экен го. Мына ушул жакта бар экен, а? Булар канча күндүктөр? Булар бир ай болуп калды. Бир ай болуп калыптыр, а? Бир эки күндөн бир ай болот. Булар адлерскийлер, а, булар таза? Адлер, таза адлер. Канча булардын пулу? 250ден булар. 250 сомдон, а? Ооба. Достор, телефон номерин экран бетине калтырабыз. Өзүңүздөр чалып, соодалашып сүйлөшсөңүздөр болот. Ушу Кыргызстандын баардык эле жактарына сала берет таксилерден. Жакшынакай кылып. Бирден лайкты басып коюңуздар. Комментарийге кыскача кылып жазып дегендей. Анан дагы ушундай рекламаңыздар болсо, кайрылсаңыздар болот, туугандар. Буюрса, биз колдон келишинче чыгарып беребиз. Сак саламатта калыңыздар.